жол Ош-Бишкек трассасынын Жалал-Абад аймагындагы бөлүгү, тактап айтканда Маданият-Беговаттын аралыгы. Аталган жол тез арада асфальтталат деген убадалар менен кыргыз өкмөтү азербайжандык курулуш компаниялардын бирине ишеним артып, каражат жагы камсыздалганы жар салынган болчу. Бирок жолдун аяктоосу созулуп, ал арада мындай иштеген кызматкерлер да иш таштап кетишкен. Жол салуу ишинин 10% гана аткарылган. Балондор жытылып атат, жолдор чаңып атат, анан мындай активно иштебейт жол немелеричи, кызматкерлери. Жолду сүрүп туруш керек да жок дегенде ходовойлорго зыян келип атат. Бир шамалса жалабап каттайбыз да. Такси кызматында? Такси кызматында. Негизи азыр жумуш токтоп калгандан кабарыңыз барбы? Жумуш токтоп калгандан кабарым бар. Көптөн бери да. Октябрда башталат, октябрда кичине бүтүкке башталат, кайра эле болуп калды да. Даяр асфальтты аңтарып, ордун жаңылоо убадасы азырынча аткарылбай төңдөнөт. Антпесе жол жээгинде курулуш жүрүп жатат деген маанини түшүндүргөн белгилери да илинип турат. Бул көрүнүштү айдоочулар элди алдагандык деп сыпатташат. Бул азыр мен ушул Ноокаткынан ушул Бишкекке каттап турабыз да. Жалал-Абадтын ичиндеги жол өтө жаман, өтө мындай. Ото кейиштүү да. Мында кенен айтап жүрө албайсың, жолдор куркун кургап, анан муну ал жерде дагы ушу белден түшө бериште жолду башташкан пулун жеп койгонбу кимдирлер бул жерде дагы турат да. Эл кыйналып атат, карапайым элчи, эми карапайым эл көтөрө берет экен. Кыйналып атат бирок элчи, ушуну карап оңдоп берип койсо жакшы болот да, жолдун акыбалы оор эми бизде. Жол күзгү да. Кандай бөлөк жактан мейман келеби, кандай адамдар болбосун жол аркылуу өтүлөт да. Жол көргөзтүрөт биздин жетекчилерибиздин жүзү кандай экен. Биздин жолубуз жүзү кысага жетекчилердин жүзү да мындайча айтып коем ошол жолубуз кандай сыпаттайсыз эми кейиштүү бөлөк эсте дей албайм кейиштүү ошол азыр токтоп калган жумушту улантуу мында турсун буга чейинки иштеген жолчулардын эмгек акысы да төлөнбөй турат бешине терин төгүп иштеген кызматкерлер өткөн аптада азербайжандык курулуш компаниянын Жалал Абадтагы кеңсесине барып айлыктарын талап кылышкан бирок азырга чейин акылары төлөнбөй жатканы белгиленет январь ичи февраль март ичи иштедик анын акчаларын алып аттык убагында эле анан ушу акыркы апрель айдын айлыгын ушу күнгө чейин ала элекпиз да жолдор жана транспорт министрлигинин Жалал Абадтагы өкүлү Акжол Бегалиевтен курулуш иштерин качан башталары тууралуу түз жооп ала алган жокпуз иш сапары менен кеткенин айтып Маданият Беговат жолунун курулушу жакынкы күндөрү улантылат деп ишендирүүдө Маданият Жалал Абад жолу боюнча эртең күндөн банктан акча түшмөк болуп атат ошол боюнча анан иштемек турат иш баштайбыз деп атабыз эми банктан акча түшсө баардык эле иштер башталат эми жер иштери башталат анан асфальт болбойт тиги дробилка иштейт бишкек менен ошту бириктирген стратегиялык жолдун көйгөйү парламентте да берин серин көтөрүлүп турат бирок азырга чейин жол маселеси чечилип бүтпөй келет трассаны асфальттоо иши башталса да качан бүтөөрү так белгиленген эмес Дамир Куанычбеков, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.